Эй, урматтуу чабандестер, эй, уккула, уккула, айнанайын балдарым, эй, уккула, мындан 30 жыл, 40 жыл мурда, эй, бир жип тээк, бир тээк жок болчу. Мына ушу Айбек бала чын ниети менен берип атат, баардыгың энеңизге катынга окшоп, жарымынан жип байлап жүрөсүңөр. Эй, эгерде туура болсо, ушунун баардыгы жип. Мен өз көзүм менен көрүп, төртөө беши аркандап турганын көрдүм. Мына Айбекке мен айтамын, каала каалабасын өзүң бил, укам. Алып келген баланы каалагандай кылып жоктоп гана кой, майлы. Калганына бир сом пулам жок. Жок, бербесин. Эч кимге бербесин. Короче, азыр улакты жакшылык кылып башка бирөөлөргө берсин ушу сторону. Жөн чаппасаңар. Айбек, Айбек, таркатып соогун алам. Лучше таркатып туруп соогун алам. Туугандар. Бу Айбек той кылып силерге берейин деп алыпты. Жөн эле чаба бербейсиңерби? Жерде келип ар баланы сүйлөп, биле тантый бербей. Мына Абдыкалык азыр өзү айтып атат. Ошол жерде жип болду, мага соорундун кереги жок деп. Мына, Абдыкалык, өзүң айт. Тынчтык. Мына мен көрбөсөм да, Кудай көрүп турат, туурабы? Баардыгыбызга Кудай бар, э. Мына баарыбыз сонун ичинде мен чыгып бербейин, э. Мына баардыгын көрүп турасың, э. Жип болду, туурабы? Жип болгондо сорун жок деп айтамыз. Тынчтык. Мен сага айттым, 5000 сом беремин, ошол жерге аттым, ким бересиң десем, бергиле, туурабы? Эй, реальный чаап эле бөлүп аларсыңар. Жок, мен андан мурун эле айтканмын сорун жок деп. Мага сорун керек жок. Тынчтык, 5000 сом бергиле, болду. Таштап бергиле сорунду. Эй, токто. Эй, токто, мен убакытты өтө капел алайын. Эй, тур. Эй, азыр мен убакытты өтө капел алам. Бир улак. Азыр нерге барып таштатабыз? Эгер дагы жипке салып анда кыла турган болсо, эми токтотолу. Бир мәртебе силерден сураныч. Бир улак таштап берейин. Анан кийин болбосо ана токтотом аны. Индияга барыш керек. Эй, улакты улантайлыбы же баягы кыдай кылайлыбы? Улакты саябыз, улакчылар, өзүңөр контроль кылгыла. Эркекче чаап, эркекче алгыла да эми. Эркекче алып чыгып бергенди. Мына Индияга операцияга кетип аткан бирөө бар экен, ошого бир тайды бер, Айбек. Ушундайларга таркатайлы болбосо. Баарын эле ошого берип соор. Узунтасы менен баарын ошого берип. Азыр бөлүштүргөндө. Кызыл Кыядан Кубанга бир тай. Давай, ылдый айдаңlar, тай топок түзайбыз азыр. Бир эки улак көргүлө. Тынчтыктын сорунун бериңе. Бала жипке пипке кылбайт ал. Реальный чаап. Чаап бергиле. Кептесеңер алып келе бергиле. Укам түшүнбөдүм, укпайт. А, укам, билесиң го. Бар, ушуну эркек. Микрофонду. Энеңизге жашабай жатып. Алып келип бир тай, бир кап күрүч аласың да, болгондо. 10 килодон. Машинага чыгарып. Сорун тийбей келсе эле узулдабагыла, барып чаба бергиле. Алып келе бергиле бир кезде. Э, балдар, эй! Э, жигиттер, эй, тынчтагылачы, бираз тынчтагылачы. Э, балдар, бисмилла деп ат мингенде эркек чабайлы да. Бир адам коюн кырып берсе, тээк жипке салып келсең, ал харам. Ушуларды чачырап берип аткан дубасын, баласынын өзүнүн тоюн канча кылып өткөрбөйлүбү? Уят эмеспи? Ар ким өз балаңды тый да. Кандай жакшыларга коюн кылып берип атат, өзүңөр харам кылып атасыңар бул нерсени. Бисмилла деп ат миндикпи, эркек чабайлы да буягындагы. Койгулаңыздар кылбайлы. Эми мына жерде чыгып калып кеткенден эптеп мына жоктоп койсуң да. Анан баары эле бага бер, бага бер дей беретиңерби? Киши уялгыла да. Эркекчердин оюну бул, эреңдердин эл оюну бул. Чыдаалак билет. Эркекче ойногула. Жип, жип, тээкти жок кылгыла. Дагы бир жолу жип, тээк болот, азыр баарын токтотосуңар. Келген жок бул ака. Анан о жип менен сүдүрүп алып туруп, түшүрүп алып келип атышат ака. Ошолор эркек. Келгилер азыр. Мен алмагы убакытта касап алып кетип атат. Мен келген жокмун. Жиптен алып кеткендерге бер деп мун чыкпай элечи. Эркекче ака, эркекче. Жоктоп кой, жоктоп кой. Ошого эле эми жоктоп койгулачы, жаман бузулдады да. 1000 сом бергиле болду, шарт жабыла.